Бизде сүйүнчү Мирлан деген байкебиз биякта трактор алып атат. Байке, аты жөнүңүздү айтып коесузбу, каяктан болосуз? Аты жөнүм, менин атым Мирлан Мамбетов болом, Темир районунан болом, Жаңы шаарынан. Ошо За миллионго келип трактор алган келгенбиз. Ошо тракторду алдык, бул Алланын кудурети менен, буйругу менен. Буга чейин трактор айдадыңыз беле, айдаган жок белеңиз? Айдаган эмесмин, бул биринчи дүбөтүм да менин. Жакшы, кут болсун. Эмне үчүн трактор айдайм деп чечтиңиз? Эми айыл чарбасы, айылда болгондон кийин баарыбызга трактор керек экен, ошо тракторго кызыктым болгон. Жакшы. Мындан башка да башка трактор карап көрдүңүзбү, кызыгып Карап көрдүңүзбү? көрдүк, бардык, салыштырдык, акыры ушу досум экөөбүз келип ушуга такалдык, За миллионго. Бул тракторду кандай ишке алдыңыз? Айдаганга, сепкенге, дара чачканга? Эми айыл чарбасына баарына кетет деп, ушуну ыңгайлуу көрүп, ушуну алдык. Баабызга жараша ушул 904кө токтолдук. А так негизи эмеге келгенбиз, 754кө келгенбиз, анан күчтүүрөөк кайра 954, эме, 904кө өттүк да. Жакшы. Тракторго отуруп көрбөкпү, кандай дейсиз? Отуруп көрөлү чогуу. Мен деле муну көп бербейм, азыр аракет кылабыз баарын. Сизге жагып атабы? Жагат, кудайга шүгүр. Эми үйрөнөрбүз муну дагы, айдап көрө элекпиз да, эми айдап акырындык менен жагып кетет бир жолку.